Ушул тапта биз Кербен аэропортунда турабыз. Аталган аба майданынын курулушу 1976 жылы башталып, 1980 жылы алгачкы учак уюштурулган. 2007 жылы аба майдандын эскилиги жетип, учуп конуу тилкелеринде кооптуулук пайда болгондуктан учактардын учуусуна тыюу салынган. 17 жыл аралыгында саатына 90 кишини тейлеген аэровокзал жаңыланды. Аны менен катар учуп конуу тилкелери реконструкцияланды. Аэропортунун өзүтүк каражатына 2019 жылы аэровокзалыбыз оңдоо түзөө иштеринен өтүп 11,5 миллион сомдук каражатка кетирген. Азыр бардык техникалык жабдуулар менен камсыздалган. Саатына 90-100 адамды кабыл алганга даяр болуп турабыз. Анан 2023 жылы учуп конуу тилкесинин перронду жаңы асфальт менен басып 2023 жылы бүтүп учактарды кабыл алганга даяр болуп турабыз. Күндүз иштей турган 40 тоннага чейинки учактарды кабыл алабыз. Оңдоп түзөө иштери мына бүтүп калган. Жакында учабыз деп ниет кылып турабыз. Канча киши иш менен камсыз кылат деди? Адистер жетиштүүбү? Ооба, адистер жетиштүү. 13-15 адамга чейин иш менен камсыз болуп азыр даяр турат. Морда Кербен Бишкек рейс бир күнү 3 жолдон болчу. Анан 99 жылы 30 декабрда последний рейс болгон. Ошол бойдон учпайт. Бирок литер каалар мындайлар келип турат да. Эмне вертолет эмнелер келип турат. А эми 2019 жылдан бери реконструкция болуп, аэропортубуз ушул жаңы акыбалда мындай жакшынакай болуп калды. Эми жаңы самолет келсе, Кудай буюрса, биздин аксы Алабука чатка дейине абдан оңой болот. Бүт элдерибиз сүйүнүп, күтүп жатабыз биз деле анын катарында.